Кутман күрүңүздөр менен НТС телеканалынын түз эфирин жаңылыктар маалымат кызматы улантат. Студияда Алтынбек Беделов. Эки жума мурда дайындалган билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков бүгүн жогорку кеңеште ант берип, расмий түрдө кызматына киришти. Парламенттин жалпы жыйынындагы ант берүү аземине президент Сооронбай Жээнбеков да келди. Ошондой эле премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев баш болгон өкмөт мүчөлөрү да катышты. Мамлекет башчы жогорку кеңештин жыйынында билим берүү жана илим министри болгон Каныбек Исаковдун антын кабыл алган соң сөз сүйлөдү. Президент билим берүү тармагындагы көйгөйлөрдү атап, анын себеби эмнеде болуп жатканына токтолду. Сооронбай Жээнбеков ошондой эле билим берүү тармагына бир гана киши жооптуу болбостон, бийликтин бардык бутактары көңүл бөлүшү керектигин баса белгиледи. Берген антынын маанисин терең түшүнүп, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге ак ниети менен, жан дили менен ак иште берет деп ойлойм. Буга чейин билесиздер, билим берүү министрлигине, тармак эмес, министрлигине абдан көп сын пикирлер айтылды, ал жерде аргуна айтылды. Айрыкча билимдин сапатына, сабактардын көлөмүнүн көптүгүнө, китеп басуудагы кемчиликтер боюнча көп нааразылыктар болду. Муну эми билим берүү тармагына билесиздер, урматтуу депутаттар, жылдан жылга каражаттар мына көбөйүп атат. Мына быйыл 1-октябрдан 30% айлыкты көбөйттүк. Бул эми бир жылга 6,8 млрд сомго жакын каражат. Бирок ушундай каражаттар бөлүнүп жатса дагы тилекке каршы билим берүү министрлиги, билим берүү тармагы биз ойлогондой, эл ойлогондой, биз талап кылгандай, эл талап кылгандай мына оңолбой атат. Буга көбүнчө билим жана илим министрлигинин башында турган жетекчиликтин аракетинен болуп атат. Бул адамдык фактордон абдан көп таасир болуп атат. Ошондуктан мына жаңы министрдин жоопкерчилиги жүктөлгөн жүк, ишеним абдан чоң азыр, абдан чоң. Билесиздер, бул кишинин биз бир гана билим менен өзүбүздүн жаркын келечекти түзө алабыз. Ошон үчүн билим берүүгө биз баардыгыбыз көңүл бурушубуз керек. Кээде бир адамга иштеп коебуз, бир адамдын колунан келбейт. Ошон үчүн мен баш болуп баардык бийликтин бутактары билим берүү тармагына, ошол эле кемчиликтерди жоюп, жардам берип ушул акыбалдан чыгышыбыз керек. Буйруса бул министр иштеп берет деп ишенем. Жемкорлук менен күрөшүүнүн ордуна пара талап кылгандар. Кечээ финполициянын эки кызматкери колго түшүрүлгөнү кабарланды. Бул тууралуу айрым жалпыга маалымдоо каражаттары өздүк булактарына таянып жазып чыгышты. Операция кечээ түштөн кийин саат 4:30 чамасында финполициянын борбордук аппараты жайгашкан имараттын жанында УКМК тарабынан жүргүзүлүптүр. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча кармалган эки адамдын бирөө экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын жетекчилеринин бири экени айтылууда. Алар Казакстандан жүк ташып келген унаалардын айдоочуларынан 2000 доллар талап кылышканы кабарланды. Азырынча бул маалыматты финполицияда УКМКда тастыктай элек. Кечээ эле Бишкек шаардын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын номер 4-чү милиция бөлүмүнөн 4 кызматкери 1000 доллар пара алып жаткан жеринен колго түшүрүлгөн. Алар бир ишкерден кылмыш ишин жабуу үчүн 5000 доллар талап кылганы аныкталган. Алмазбек Атамбаевдин жан сакчысы болуп иштеген УКМКнын 9-чү башкармалыгынын мурдагы кызматкери Канат Сагынбаев кармалды. Ал аскери прокуратурасынан Бишкек гарнизонуна киргизилди. 5 күн мурда Канат Сагынбаев мамлекеттик күзөт кызматындагы жумушунан бошотулган болчу. УКМК муну кызматтык дал келбестиги менен түшүндүргөн. Буга чейин атайын өздүк коопсуздук кызматы тарабынан мурдагы президенттин жан сакчысына карата эки кызматтык териштирүү жүргүзүлгөн. Июль айында Канат Сагынбаев объектине кайтарбаган учурда атайын техниканы гаражга тапшыруу көрсөтмөсүн аткарбай койгону айтылган. Учурда ал бир нече кылмышка шектелип жатканы маалым болду. Алмазбек Атамбаевдин мурдагы жан сакчысы Канат Сагынбаев массалык баш аламандык, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, топ адамдар менен адам өлтүрүүгө катышуу жана тергөөнүн жүрүшүнө тоскоолдук жаратуу беренелери боюнча айыпталып жатат. Бул жолдуу маалыматтарга таянсак, ал Альфа атайын даярдыктагы бөлүктүн подполковниги Үсөн Ниязбековдун да өлүмүнө күнөөлөнүп жатканы айтылууда. Баткенде контрабандалык тамекинин ири партиясы жок кылынды. Аталган райондук сот аткаруучулары маалымдагандай, тиешелүү органдардын кызматкерлеринен атайын комиссия түзүлүп, тамекилер өрттөлгөн. Ушул жылдын март айында Кадамжай районунда жүргүзүлгөн разбойник операциясы учурунда бүргөндө айылынан Тажикстандан аткезчилик жол менен алынып келе жаткан чылымдар табылган.
Баткен областык милициясы берген маалыматка караганда алардын жалпы баасы 720 000 сомду түзөт. Топтолгон материалдар Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнө катталып, текшерүү жагы Фин полициянын Баткен областындагы башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Ош шаардык мэриясынын алдындагы спорт комитетинин жетекчиси Кылыч Саркарбаев уюшкан кылмыштуу топтун лидери катары таанымал. Ким Чен Ырдо Джанго деген кайбын аты менен белгилүү Кадыр Досонов менен түрмөдө жолукканы тастыкталды. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы берген маалымат боюнча бул окуя 2015 жылы Ош шаарындагы номер 5-чи тергөө абагында болгон. Аталган видео интернетке жарыяланары менен көпчүлүктүн катуу талкуусун жаратты. Анткени бири уюшкан кылмыштуу топтун лидери, экинчиси жергиликтүү бийликтин өкүлү. Көпчүлүгү Ош шаарынын мэри калааны бандиттерден тазалап жатса, кол алдындагы кадрлары карылардын аныбашын жандап жүрөт деп сындашууда. Буга чейин Ош шаардык мэриясынын спорт комитетинин жетекчиси Кылыч Саркарбаев эрежесиз мушташтын чебери Төлөгөн Рахманберди уулуна ок атты деген такталбаган маалымат тараган. Бирок бул тууралуу өзү менен байланышууга мүмкүн болбой келет. Ош шаарында 6 окуучу жана 2 мугалим тортко ууланып ооруканага түштү. Бул тууралуу Ош шаардык балдар ооруканасынан билдиришти. Маалыматка ылайык, тортко уулангандар 2 күн мурда кечинде ооруканага кайрылышкан. Учурда 6 окуучу дарылап жатат. 2 мугалим областтык ооруканага которулду. Гапарайтиев орто мектебинин жетекчилиги аталган мектепте иштеген мугалим небересинин туулган күнүн белгилөө үчүн торт алып келгендиги билдирген. Тортту 3-чү класста окуган 20га жакын окуучу жеген. Алардын ичинен 6 окуучу ооруканага жеткирилип, медициналык жардам көрсөтүлдү. Учурда окуучулардын абалы орто жана аларга дарыгерлер көзөмөл кылууда. Окуучулардын ата-энелери торт алып келген мугалимге карата доосу жок экендигин билдирип, милицияга арыз менен кайрылган эмес. Бишкекте Жогорку Кеңештин имаратынын алдында курчап турган Алена Чөрөнү булгоого каршы акция өтүүдө. Митингдин уюштуруучуларынын айтымында нарасылык акцияга чыгууга Кумтур Алтын кенин иштетүүчү компаниянын пайдасына Ысык Көлдөгү Сарычат Эрташ коругунун берилиши себеп болгон. Мындан улам демилгечи топ кен иштетүүчү компанияларды сотко берүү ниетинде. Алардын арасында Кумтор, Солтон Сары жана башка компаниялар бар экен. Эске салсак, буга чейин интернетте өкмөт жаңы келишим боюнча Сарычат Эрташ коругундагы 16 000 гектар жерди алтын казуу үчүн Кумторго берген деген маалымат тараган. Бирок Кыргыз алтын ишканасынын жетекчилиги бул маалыматты четке кагып келет. Сиздер акыркы саатка алынган жаңылыктар менен таныштыңыздар, биз менен болуңуздар.